түбөлүктүү жакшы кабар деген эмне ошондой эле кудай аян он төртүнчү бапта үч периштенин кабарын сүрөттөйт ал эмне болгон кабар ыйык жазууда ушул суроолорго жооп бере турган маанилүү эскертүүлөр келечекке сонун үмүт бар аны укпай калбаңыз библиядагы пайгамбарчылыктардын сырын ачып семинарына кош келиңиз глобалдык пандемиянын өсүшү дүйнөлүк саясаттын туруксуздугу жаратылыш кырсыктарынын көбөйүшү австралияда токойлордун өрттөнүшү мунун бардыгы дүйнөдө кандай окуялар болуп кетиши мүмкүндүгүн кабарлайт мунун бардыгы эмнени билдирет бизди келечекте эмне күтөт эл аралык спикер кеми утман менен бирге библиядагы пайгамбарчылыктардын сырын ачып көрсөтүүсүндө жүрөктү титиреткен суроолорго жооп издейбиз дүйнөнү саякаттап ал ар кандай адамдар менен жолугушат алардын реалдуу жашоосун кыйынчылыктарын көрөт кеми утмандын библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып семинарына кошулуңуз ал силерге библиядагы пайгамбарчылыктар алда тес тез орундалып жатканын көрсөтөт привет менин атым кеми библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып семинарына кошулганыңызга чоң рахмат мүмкүн сиз биринчи эле жолу көрүп жаткандырсыз камсанабаңыз сиз авe чекит орг сайтына кирип мурунку программаларды көрө аласыз андан тышкары көптөгөн кызыктуу ресурстарды дагы дал ушул сайттан тапсаңыз болот же болбосо төмөндөгү шилтемени басып библияны изилдөө боюнча биздин онлайн мектепке кошулсаңыз болот ыйык жазуу боюнча суроо берип же сыйынуу муктаждыгын калтырсаңыз болот ошондой эле сиз менен чаттан да баарлашкыбыз келет ал жакта сиз комментарий калтырып же суроо жазыңыз кечээ Гечі кечинде ыйса машаяк келер алдында боло турган окуяларды ачып берген жышандарды изилдегенбиз диний чөйрөдөгү саясаттагы жаратылыштагы жана коомдогу белгилерди эске алганда ыйык жазуу акыркы окуяларга канчалык жакын алганыбызды көрсөтөт ошол белгилер ыйсанын экинчи жолку келишинин таң калыштуу кульминациясын көрсөтүшөт эң башкысы ыйсанын келишине даяр болуу убактысы азыр экенин бизге кабарлайт мына ошол себептен библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып семинары маанилүү видео программалар баардык он төрт презентацияны тең көрөсүздөр деп үмүттөнөм келгиле чогуу сыйыналы асмандагы атабыз теңир бизди ушунчалык сүйгөндүктөн бизди даярдаш үчүн ыйык жазууда эскертүүлөрдү бергендигиңе рахмат коркутуш үчүн эмес бирок сенин экинчи келишиңе даяр болушубуз үчүн эскертүү берип жатканыңа рахмат биз жашап жаткан убакытты тааный алсак экен сенин сөздөрүң үчүн бүгүн да көз жүрөктөрүбүз ачык болсун ыйса машаяктын ысымынан оомийин бүгүн аян китебине өтөбүз көптөр аны мистикалык китеп катары санашат бир топ кылымдар бою адамдар андагы кабардан коркушчу ал эмес кээ бир машаякчылардын тобунда китепти окууга да тыюу салынган бирок аян китебинен коркпошубуз керек бул сөз ачылыш дегенди түшүндүрөт бүгүнкү кечте андагы кабар үмүттү ачат сиз буга чейин аны сезип көргөн эмессиз дүйнөдөгү акыркы окуялар кандайча болоорун ыйса алдын ала айткан алар чын эле болооруна ишенсек болобу жүз пайыз достор кудай бизге берген ар бир убадасын аткарат ал жакында өз элин кайтарыш үчүн жерге келет дүйнөдөгү белгисиздиктен жана оорудан ааламдын куткарыларына аз калганын сезүү канчалык кубанычтуу ыйса бизге айткан акыркы белгилердин бири бул жакшы кабардын бүт дүйнөгө таркалышы байкаганыңыздай эле бүгүнкү күндө жакшы кабар радио телевидение интернеттин жардамы менен бардык тоскоолдуктарды жеңип жатат азыркы учурда кудай баардык мүмкүн болгон ыкмалар аркылуу адамдарды куткарып жатат менде дүйнөнү кыдырып саякаттап адамдардын жашоосун болгон кереметтүү өзгөртүүлөрдү документтештирүүгө мүмкүнчүлүк болгон алар күнөөнүн моюн туругун жана күнөөнү алып жүргөн эркектер менен аялдар алар жакшы кабар аркылуу эркиндик жана куткарылууга ээ болушкан жакшы кабар дүйнөдө кантип тарап жатканын өз көзүм менен көргөм жакшы кабар тездик менен кантип тараарына мына бир окуя сиздерге изоляцияланган фермада жашаган африка тилинде сүйлөгөн голландык кыз бабби тууралуу айтып бергенге уруксат этиңиз анын телефонуна библия тууралуу аудио келет маанилүү жакшы кабар анын жашоосун өзгөртөт ал азыркы учурдагы окуялардын маанилүүлүгүн кудайда азыр бул дүйнөгө биздин муунга жеткире турган акыр заман тууралуу үч конкреттүү кабар бар экенин билет анын ыйсага болгон сүйүүсү өсүп жаткандыктан билген кабарын бүт кыштак менен бөлгүсү келет көрдүңүзбү сиз чындыкты билэр менен аны жашырып кое албайсыз аны менен бөлүшүш керек ал кыштакта сөзү изилдегендерден жалгыз болчу ошентип билгендерин бөлүшүүнү чечет кыштактардын тургундары жакшы реакция кылышат алар ыйык жазууну тереңирээк изилдөөнү суранышат ошондуктан анын короосундагы чоң бактын түбүнө жазууну изилдеш үчүн ондогон кошуңшулары келе башташат бир жолу барби үйүндө иштеп жатып сырттан катуу дабыштарды угат үйдүн жанында чогулган топтолгон бейтааныш адамдарды көргөндө абдан таң калат ал көргөн көзүнө ишене албайт бир аз убакыттан кийин бирөө кирип упо деп таанышат ал кыштагындагы элүү адам менен отуз жети миль бул алтымыш чакырым басып барбиге жолукканга келиптир анын үйүнө жетиш үчүн бир күн жөө басышкан упа көзүнө жаш алып мындай деди биз кудай жана анын чындыктары тууралуу көбүрөөк билиш үчүн ушунча жолду басып келдик бизге айтып берчи акыркы жылда барби күйөөсү дриз менен өздөрүнүн территориясында жыйын курушкан эми жума сайын ал жакта жүздөн ашуун адам ыйсанын сүйүүсү жана усуяттарын көбүрөөк билиш үчүн чогулушат бир аял кубанычтуу кабар менен бөлүшкүсү келгендиктен ошол адамдардын баардыгы теңирди таанышат достор кудай бизди канчалык сүйөт бизде анын сүйүүсүнүн далили бар достор кудайдын сүйүүсүнүн эң эле чоң далили бул биздин күнөөлөрүбүзгө кун төлөш үчүн өз эрки менен жерге келген уулу ыйса машаякты жерге жибергени менин сүйүктүү аятым болгон жакан үч он алтыда бөлүшөйүн кудай бул дүйнөнү абдан сүйгөндүктөн өзүнүн жалгыз уулун берди кудай аны ага ишенген ар бир адам өлбөй түбөлүк өмүргө ээ болсун деп берди ыйса эмнеге биз үчүн өмүрүн берди анткени ал бизди абдан сүйөт анда эмне үчүн ыйса биз үчүн өлүшү керек эле бул тууралуу римдиктерге алты жыйырма үчтө айтылган анткени күнөө үчүн жаза өлүм ал эми кудайдын белеги теңирибиз ыйса машаяк аркылуу бериле турган түбөлүк өмүр ыйса күнөөсүз болгон бирок ал биздин жазаны өз мойнуна алды экинчи корунтуктар беш жыйырма бирде мындай жазылган күнөөнү билбеген машаякты биз үчүн күнөө кылды билесизби ыйса коркунучтуу гефсиман багына киргенде ал биздин күнөөлөрүбүздүн бүт дүйнөнүн күнөөлөрүнүн салмагына өзүн кулатууга жол бергендей туюлат чындыгында бул эмнени билдирерин түшүнө аласызбы бе? ар бир зордукту өлтүрүүлөрдү калп саткынчылык кыйноо каардуу мамиле эң эле кир мыйзамсыздыкты мунун баардыгын таптаза болгон козу ыйса өзүнө алган ыйсаны шылдыңдашкан басынтышкан ал эмес эң эле төмөн айкаш жыгачка кадашкан ал өзүнө сиздин жана менин реалдуу коркунучумду сиздин жана менин уятымды кабыл алган ыйса сиз жана мен үчүн эң кымбат сыйынуусунда сыйынып жатат ата эгерде башка жол бар болсо ушул чөйчөк мени кыя өтсө экен бирок жок болсо адамзатты куткарыш үчүн бул жалгыз гана жол болсо анда сенин эркиң болсун эски осуятта еврейлер күнөөлөрү үчүн мал жандыкты курмандыкка беришчү ал бизди баардык күнөөлөр үчүн айкаш чыкачка канын төккөн ыйса машаякка карай багыттайт эски осиятта ибадатканалардагы кызмат бизди кудайдын куткаруучу планын үйрөнүүгө багытталган ыйса кудайдын мыйзамдарына толук баш ийип жашаган жана ал башкаларга жасаган мамилеси иштери кудайга болгон жеткилең сүйүүсү менен бизге мисал көрсөттү теңир чөлдөн адам ата менен обони эден багында жасаган нерсени оңдоду кырк күндүк орозодон кийин чөлдөгү азгырыкта ыйса кудайдын сөзүнө ишенимдүү жана арналган бойдон калды ошондой эле ыйса израиль эли жеңилип калган учурду дагы жеңди ыйса шайтанга азгыруучуга каршы туруш үчүн мыйзамды кайталоо китебиндеги сөздөрдү айтат бул эски осият болчу достор ыйса ыйык жазууну кантип колдонгонун байкадыңарбы достор эски жана жаңы усуяттар чогуу жүрүшөт атасына идеалдуу тил алчаак жашоосунун аркасында ыйса өзүн дүйнөнүн күнөөлөрүн мойнуна алыш үчүн келген кемчиликсиз козу деп сунуштады мартин лютер мындай деп айткан ал өзүнүн адилеттүүлүгүн менин адилеттүүлүгүм кылды менин күнөөмдү өзүнүкү кылды эгер ал менин күнөөмдү өзүнүкү кылса анда менде күнөө жок мен эркинмин ыйса машаяктын айкаш жыгачтагы өлүмү мурун болуп өткөн тарыхый чоң окуядан чоң элчи бабыл ыйса тууралуу айкаш жыгачка кадалган ыйса катары эмес а кадалып турган ыйса катары айтканын белгилей кетиш керек достор ал тирүү түрі, өзүнүн тирилүүсү менен өлүмдү жамандықтың күчүн жеңди жана биз үчүн адилеттүүлүктү берди анын тирилүүсү биздин келечектеги өлбөстүктүн залогу болды. ыйса тирилгендиктен биз түбөлүк жашай алабыз ыйса бизге жаңы жашоо менен жашағанға күч берді. анын аркасында гана биз қайрадан төрөлө алабыз бизге болгон улуу сүйүүсүнүн аркасында биздин атыбыздан кун төлөш үчүн эң кымбат курмандык берди кудай анын келээрине даяр болушубуз үчүн бизге эскертүү бериш үчүн бардыгын кылып жатат келгиле эрежебизди кайталай кетели эгер бул библияда бар болсо анда мен ишенем эгер ыйык жазууга туура келбесе анда мен үчүн эмес келгиле акыркы күндөр тууралуу аян китебинде кудай биздин муунга каамдап койгон кандай пайгамбарчылыктар бар экенин чогуу карайлы кечээ кечинде биз матай жыйырма төрттө акыркы убакта белгилер кандайча күч алып көрүнө баштаганын карап өткөнбүз акыркы учурларга айтылган кудайдын кабары аян китебинде ачылат ал өзүнүн элин алардын түбөлүктүүлүктөгү жашоосуна таасир эте турган окуяларга даярдаш үчүн дайыма алдын ала эскертип турат мен силерге кубаныч менен көрсөтө турчу сонун библиялык мыйзам ченемдүүлүк бар бизди абдан сүйгөн кудай келе жаткан кырсыктардын алдын баардыгын айымдар менен мырзаларды куткарулууга чакырат ал бизди башталыш китебинен тарта аян китебине чейин ээрчийт келгиле бир нече мисал карап көрөлү кудай нух пайгамбарга элдерди боло турган топон суу кырсыгына даяндоону тапшырат ал адамдарды суунун алдында өлүшүн эмес а куткарылышун каалаган кудайдын жүрөгү ушунчалык кенен жана ал абдан чыдамдуу болгондуктан нух пайгамбардан топон суу тууралуу элдерге алдын ала эскертишин жана адамдарга чечим кабыл алыш үчүн жүз жыйырма жыл берген бул жүз жыйырма ырайым жылы жүз жыйырма кайрымдуулук жылы жүз жыйырма сүйүүгө толгон чакырык жылы ырайым менен эскертүү библиядагы чоң окуялардын алдында дайыма болгону таң калыштуу эмеспи нухтун убагындагы адамдар ырайымды четке каккандан кийин кудай топонсууну жиберди чыныгы кудайдын адамдары ким болгону дароо эле көрүнүп калды дагы бир мисал кудай жусуптун убагында дагы ушул эле мыйзам ченемдүүлүктү көрсөткөн кудай египеттин жерине ачарчылык келерин эскерткен бирок кургакчылыктын алдында ал жусуп аттуу адамды чыгарган кудай фараон менен египеттерге ачарчылыкка даярданыш үчүн жети күн эле берген жок ал акыркы учурда даярданганга мажбурлаган да жок ал алдыдагы ачарчылыкка жети жылга даярданыш үчүн өз ырайымы менен жети жыл берди жусуп фараонго кампаларды толтуруп ашып талып калыш үчүн буудайдын калгандарын сактап коюуну сунуштайт эмесе дагы бир жолу кудай анын мыйзамдарын аткаргандарды куткарат ким анын мыйзамдарын аткарганын көргөн ушул мыйзам ченемдүүлүк эски осуятта кайра кайра кайталанат кудай израиль элин келе жаткан өлүмдөн сакташ үчүн өзүнүн пайгамбарларын жиберген бул мага абдан жагат кийин жаңы осуятта ыйса машаяктын биринчи келишине жол даярдаш үчүн жакан чөмүлдүрүүчүнү чакырган кудайдын уулу жакында келэрине көңүл бурдуруш үчүн жакан күчтүү таң калыштуу чындыкты жар салган ыйык жазууда жакан адамдарды теңирге даярдаган чөлдөгү үн катары сүрөттөлгөн биздин кудай туруктуу жана ишенимдүү анын сөздөрү менен ниети дал келерине ишене алабыз ал бизди алдын ала эскертсе анын сөзүнө ишене алабыз жакында бүт дүйнөнү дүрбөлөңгө сала турган окуяларга даярдап жаткан үч периштенин кабарын изилдеп жатканда да келгиле кудайга ишеним көрсөтөлү жана ал кайрадан кудайдын артынан ким чын эле библиянын акыркы китеби аянда нухтун жусуптун жана жакан чөмүлдүрүүчүнүн убагындагы маанилүү болгондой эле кудай биздин күндө да түшүнүү керек болгон маанилүү эскертүүлөрдү берет келгиле акыркы күндөр тууралуу пайгамбарчылыктарды аяндан он төртүнчү баптан ыйык жазуудан окуйлу аны үч периште жар салып жатканын көрөбүз келгиле анда он төртүнчү бап алтынчы жетинчи аяттардагы биринчи кабардан баштайбыз анан мен асмандын ортосунда учуп келе жаткан периштени көрдүм ал периштеде жер үстүндө жашаган баардык урууларга жана улуттарга тилдерге жана элдерге таратыла турган түбөлүктүү жакшы кабар бар эле ал катуу үн менен мындай деди кудайдан корккула аны даңктагыла анткени анын соттой турган убактысы келди асман менен жерди деңиз менен булактарды жаратканга табынгыла акыркы учурларга тиешелүү кудайдын кабары жердин төрт бурчуна чейин периштелер тез жеткире турган аманат катары сүрөттөлөт бул достор жердин акыркы күндөрүнө даяр болушубуз үчүн ар бир улутка урууга тил жана элге жеткирилет шашылыш кабарда түбөлүк жакшы кабар камтылган жакшы кабар деген эмне жакшы кабар бул асманда түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн биздин күнөөлөрүбүз ыйса машаяк аркылуу кечирилет деген сонун кабар биздин күнөөбүз жок болот жана биз бул жашоодо чыныгы кубанычтын даамын тата алабыз жакшы кабар жашообуздагы күнөөнүн чынжыры үзүлөт деген кубанычтуу кабар ыйса машаяк аркылуу эркиндикке чыгабыз келгиле элчи пабыл жакшы кабарды кантип деталдуу сүрөттөгөнүн карап көрөлү биринчи корунтуктар он бешинчи бап үчүнчү төртүнчү аяттар машаяк биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлдү көргө коюлду жана үчүнчү күнү тирилди түбөлүктүү жакшы кабарга карата төрт пунктту карайлы бир биринчи номур машаяк ыйса биздин күнөөлүбүз үчүн өлдү жакшы кабар ыйса машаяктын өлүмүнө негизделген биздин үмүт ыйсанын айкаш жыгачынын жардамы менен бекемделди биздин ишеним өзүбүз үчүн эмне кылгандан эмес ыйса бизге эмне кылгандан көз каранды эпистиктер эки сегиз тогуз силер ырайымдын негизинде ишеним аркылуу куткарылдыңар бул силерден эмес бул кудайдын белеги эч ким мактанбаш үчүн бул кылган иштерден да эмес куткарылуу бул белек кудай азыр сизге куткарылууну сунуштайт номер эки ыйса жеткилең жашоо менен жашаган ыйса машаяктын жеткилең жашоосу аны кабыл алгандардын күнөөсүлүү жашоосун алмаштырат ал жеткилең болгон жана боло берет биз жеткилең эмеспиз анын жеткилең адилеттүүлүгү аркылуу биз анда жеткилеңбиз кудайдын тактысынын алдында турабыз кудай ата бизди караганда ал ыйсаны гана көрөт күнөөлөрүңөр кочкул кызыл болсо да кардай агарат үчүнчү номур ыйса өлгөндөрдүн арасынан тирилди ыйса биз үчүн өлүп эле эмес биз үчүн жашайт дагы биз ага баардык түйшүктөрүбүздү жана жүрөгүбүздүн каалоосун алып келе алабыз биз ага баардык алсыздыктар жана күнөөлөрүбүз менен келе алабыз ага бизди тынчсыздандырган баардык нерсени алып келебиз биздин кудай өлгөндөрдөн тирилген биздин кудай эртең талкаланып калчу таштан жасалган эмес ал тирүү төртүнчү пункт ыйса асманга көтөрүлүп кеткен бул маанилүү анткени дүйнөдөгү баардык саясий лидерлер өлөт навохаданосор өлгөн александр македонский өлгөн цезарь наполеон гитлер сталин баардыгы өлдү бирок ыйса тирүү ал эки миң жыл мурун атасына көтөрүлүп кеткен азыркы учурда да ал жакта досум ал сенин атыңды билет ал сенин муктаждыктарыңды түшүнөт ал сенин жеке сыйынууңду уккусу келгенин билесизби анын эң эле чоң каалоосу өзүнүн падышачылыгы үчүн сени куткарып алуу түбөлүк жакшы кабар бул ыйса жана жооп да анда ал күнөөлөрдү кечирүүсүн улантууда ыйса азыр да жашоолорду өзгөртүп жатат мен муну өлүм жазасына тартылган камерада олтурган адамдын көзүнөн көргөм ал ыйса сүйүү экенин жана сүйүү ал үчүн экенин түшүнгөндө ыйсаны жашоосуна кабыл алган эми темир тордун ары жагындагы анда түбөлүк өмүр үчүн үмүт бар мен аны козголоңчулардын коммунисттик лагеринен көргөм алар куралдарын таштап кызматка бизге кошулушкан анын жыйынтыгы жакшы болуп чөмүлдүрүлүү менен бүткөн гималай тоолорунда непалда биз видео тарткан тобубуз менен чогуу жакында чөмүлүп алгандарды көрүш үчүн машаякчылардын кыштагына карай өйдө чыкканбыз ошондо ыйсадан тынчтык таап кубаныч тапкан мурунку бакшыны көргөм ал өзүнүн заговорлору жана пайдасыз дары дармектери менен падышалардын падышасынын эч жалпылыгы жок экенин түшүнгөн мага дагы биздин бир жаш кыздын окуясы тууралуу документалдык тасма жагат ал тоо боорундагы коопсуз жашоосун кыштагын калтырып ийгиликке жетиш үчүн шаарга жөнөйт аны калп менен сойкулукка киргизип үмүтсүз оор абалда кармашат бир жолу ага түндүн акысы катары анча чоң эмес радиоприемник алып келип беришет ал аркылуу ыйса өзүнүн куткаруучусу анын дарылоочу кечирими тууралуу билип калат кызда үбүт жана күч пайда боло баштайт акыры эски жашоосунан качып эми ал кудайдын эркин кызы катары жашайт досум ыйса баардык жашоону өзгөртө алат ал чыныгы джентльмен ошондуктан аны жүрөгүңө чакыр ал сенин түйшүгүңдү алып сага түбөлүк өмүрдүн тынчтыгын берет ыйса аны баардыгы үчүн жеткиликтүү кылган ал баардыгыбыз теңирдин дарылоочу күчү жана ырайымы тууралуу билишибизди каалайт ошондуктан бүткүл дүйнөгө айтышыбыз керек матай жыйырма төрт он төрттө жазылгандай ыйса келгенге чейин жакшы кабар бүткүл дүйнөгө таркайт ар бир адам эркекпи аялбы жеке жашоосунда кудайдын аракеттерине реакция кылганга мүмкүнчүлүккө ээ ал бизди коргойт жана биз үчүн кам көрөт ал дайыма биз менен болууну каалайт ааламдын падышасы сиздин көңүл бурууңузду каалайт буга ишене аласызбы ал сиздин жаныңызда болуп жүрөгүңүздүн каалоосун угкусу келет түбөлүктүү жакшы кабар эмне экенин карап чыккандан кийин биринчи периштенин кабарына кайталы аян он төртүнчү бап жетинчи аят кудайдан корккула аны даңктагыла анткени анын соттой турган убагы келди асман менен жерди деңиз менен булактарды жаратканга табынгыла кудайдан коркуу деген эмне кудайдан коркуу демек анын окутуусуна баш ийип сыйлоо жана урматтоо насаатчы китеби он экинчи бап он үчүнчү аятта мындай жазылган баарынын жыйынтыгын угалы кудайдан корк анын буйруктарын аткар анткени бул адамга өтө керек накыл сөздөр үч бирден мындай жазылган уулум менин акыл насаатымды эсиңден чыгарба жүрөгүң осуяттарымды сактасын моралдык алсыздануу доорунда кудай бизди кайрадан анын мыйзамдарына тил алууга чакырат анын мыйзамдарын аткарууга чакырат аян он төрт он экиде акыркы убактагы кудайдын эли төмөндөгүдөй сүрөттөлөт бул жерде кудайдын осуяттарын аткарган жана ыйсага болгон ишенимди сактаган ыйыктардын чыдамкайлыгы талап кылынат бул тилалчаактыкка чакырык тилалчаактык бүгүнкү күндө кээ бир машаякчылардын арасында унутулган чындык өтө көп машаякчылар кудайдын мыйзамынын маанилүүлүгүнө көңүл бурбай аларга берилген ырайымга басым жасашат эмесе кудайдын мыйзамы деген эмне бул он осуятта сүрөттөлгөн кудайдын мүнөзүнүн чагылышы кудай бизди ага окшош болушубузду жана тынчтыкта гармонияда жашашыбызды каалайт ошондуктан биз анын мыйзамдарын аткарганыбызда бул биздин кызыкчылыгыбыз жана жакшы жашообуз үчүн гана болот экинчиден бул кудайды даңктоого чакырык кудайга даңк ыйгаруу деген эмне демек бул жашоо образыбызда аны урматтоо дегенди билдирет акыркы убакта айтылган кудайдын кабары бизди денебизге жасаган мамиледе тагыраак айтканда эмне жейбиз эмне ичебиз кандай жашайбыз баардыгында кудайды урматтоого чакырат биринчи корунтуктар он отуз бирде мындай жазылган ошентип ичсеңер да жесеңер да эмне кылсаңар да баарын кудайды даңташ үчүн кылгыла римдиктер он эки бирде жазылган ошондуктан бир туугандарым кудайдын боорукердиги менен силерден өтүнөмүн кудайга өзүңөрдүн денеңерди тирүү ыйык жана ага жага турган курмандык катары бергиле биздин денебиз бул тирүү кудайдын ибадатканасы ал ага тиешелүү ошондой эле жашообуздун ар бир аспектисинде аны даңктап урмат көрсөтүүгө чакырат аян он төрт жетиде жазылган асман менен жерди деңиз менен булактарды жаратканга табынгыла кимге табынууга чакырылганбыз жаратуучубузга маңыз ушунда эволюция доорунда миллиондогон адамдар жаратуучу кудай жөнүндөгү идеядан баш тартышкан аян он төрт жетиде бизди асман менен жерди жаратканга табынууга чакырат небо и землю табынуунун маңызы кудай бизди жаратканында аян төрт бирде теңир сен даңталууга урматталууга жана бийлик кылууга татыктуусуң анткени сен баардыгын жараттың баардыгы сенин каалооң менен жаратылып бар болуп турат жакшылык менен жамандыктын акыркы конфликтиси табынуу боюнча суроого келип такалат өзгөчө кимге табынабыз жаратуучубузгабы же адамды кокутуугабы жаратуучугабы же жырткычкабы ал биздин шайтандын белгисин эмес кудайдын ишенимдүү белгисин кабыл алууга чакырат биринчи периштенин кабары аркылуу биз машаякчылар эмне кылышыбыз керектигин түшүнөбүз тагыраак айтканда кудайга табынып аны жашоо образыбыз менен даңктоо эмне үчүн мындай кылыш керектигин аныктап алдык анткени ал биздин жаратуучубуз ал бизди жараткан ошондуктан биздин ишенимге татыктуу эми келгиле эмне үчүн бул кабар абдан маанилүү экенин карайлы аян он төрт жетиде кудайдан корккула аны даңктагыла анткени анын соттой турган убагы келди деп жазылат акыяндын акыркы кабарында кудайдын сотунун убактысы болот деп айтылбайт жок ал убак келди чын эле биз акыркы күндөрдө жашап жатабызбы чын эле баардык адамзаттын тагдыры жакында бүгүнкү тандообуздун жыйынтыгы менен чечилеби ыйса машаяктын экинчи жолку келеринин алдында адамдык сот күн ар бир адамдын сыйлыгын аныктайт аян бул түбөлүктүүлүктү тандоонун китеби аян жыйырма эки он экиде мындай деп жазылган мына мен жакында келем ар бир адамга иштерине жараша бере турган сыйлыгымды ала келем эгер ыйса иштерибизге жараша тиешесин ала келсе анда ал келгенге чейин соттун чечими чыгышы керек аян он алты жетиде мындай жазылган ооба баардыгын кармап туруучу кудай теңир сенин өкүмдөрүң туура жана адилет көрдүңүзбү кудай эч качан адашпайт жердеги соттор жана соттор ката кетиришет бирок биздин көз карандысыз падыша эч качан кетирбейт анын соту адилет жана чындык ал адилеттүү экенине ишене бер аян китебинде ыйса келер алдында ар бир адам ыйса тарапка же ага каршы болуп чечим кабыл алаары айтылат аян жыйырма эки он бирде мындай жазылат адилетсиз иштерди жасаган адам адилетсиз иштерин жасай берсин ыплас адам ыплас иштерин жасай берсин ал эми адил адам иштерин жасай берсин ыйык адам ыйыктала берсин аяндагы ыйса бүгүн сизге келип жатат ал сиздин куткарылышыңызды каалайт ал сизди өзүнүн падышачылыгында түбөлүк жашашыңызды каалайт ал сизди жок болуп кетет деген ойго макул болгусу келбейт баарынан да кудай сиз менен анын падышачылыгында түбөлүктүү болгусу келет ошондуктан ал сизге аян китеби он төртүнчү баптагы шашылыш аянды жиберди келгиле маанилүү болгон биринчи периштенин кабарын жыйынтыктайлы бул түбөлүк жакшы кабарды кабыл алыш үчүн үшін, ошондой эле жашообузда кудайды даңктоо жана жаратуучуга табуунуу керек деген эскерүү бул ишенимдүүлүккө тылалчаактыкка жана арналууга кудайдын чакырыгы андан ары экинчи периште чындыкты ачып ашкерелейт аян он төртүнчү бап сегизинчи аятта кудайдын сөзү мындай дейт анын артынан дагы бир периште келе жатты ал мындай деди кулады улуу шаар бабыл кулады анткени ал өзүнүн бузуктугунун ачуу шарабы менен баардык элдерди мас кылган аян китебинде вавилон руханий бузукулукту сүрөттөйт вавилон мунарасында кудай тилдерди аралаштырып салган ошол сыяктуу эле акыркы убакта адамдардын окутуусу салттардын негизинде машаякчылык жыйындарга козголоң арып кирет экинчи периште акыркы кризистин алдында адамдардын бардык системасы туруштук бере албайт дейт жалган доктриналар жыйынга вавилон аталышындагы жалган диний система аркылуу кирет кудай өз элин анын сөзүнө кайрадан кайтууга чакырат библия машаякчылык ишенимдин негизи жакан он жети -17 он жетиде ыйса мындай дейт аларды өзүңдүн чындыгың аркылуу ыйыкта сенин сөзүң чындык жырткычтын белгисинин негизги мааниси кимге табынганыбызда биз менен кала бериңиздер достор анткени биз кийинки сойку жана белги деген уктуруубузда вавилондун жана жырткычтын белгисинин мааниси тууралуу тереңирээк сүйлөшүбүз жырткычтын белгиси тууралуу периштелердин эскертүүсү ыйык жазуудагы орчундуу темалардын бири кенен маалыматтарды калтырбаңыз эми келгиле аян он төрт тогуздан баштап үчүнчү периштенин кабарын карап көрөлү бул периштенин артынан дагы бир периште келе жатты ал катуу юн менен мындай деди ким жырткычка жана анын айкелине табынса анын белгисин чекесине же колуна койдурса ал кудайдын каарынын шарабынан анын каары толтурулган чөчөктөгү таза шарапты ичет үч периште акырында акыркы учурдагы ишенимдүү бойдон калгандарды сүрөттөшөт ыйса келгенде даяр болгондордун кандай өзгөчөлүктөрү бар аян он төрт он экиде кудайдын осуяттарын аткарган жана ыйсага болгон ишенимди сактаган ыйыктардын чыдамкайлыгы талап кылынат келгиле жыйынтыкка келели аян он төрт жетиде чыныгы табынууга жаратуучуга табынууга чакырык аян он төрт тогузда жалган табынуудан алыс болууну эскертет аян он төрт он экиде кудайдын артынан ээрчиген чыныгуу ишенүүчүлөрдү сүрөттөйт достор кептин баары табынууда кудайдын бир тобу бар алар кудайга жаратуучу жана таа теңир деп табынышат анын мыйзамдарын сакташат акыркы учурга айтылган кудайдын кабары бизди акыркы күндөрдөгү шайтандын алдоосунан сактайт шайтандын негизги максаты кудайдын мыйзамдарын жаратпай салуу үч периштенин кабары бул дүйнөгө эскертүү берген акыркы кабар бул кабарлар баардыгына кудайдын падышачылыгы менен жердин шайтандын падышачылыгынын ортосундагы тандоо бар экендигине кепилдик берет периштелер кабары баардыгына жетет ыйса өз элин эркиндикке чыгарып куткарыш үчүн келет ыйса буларды жашообузду оордотуш үчүн айткан жок тескерисинче бизди адаштырып кетпеш үчүн кызмат кылып анын шашылыш кабарын адамдарга жеткиришибиз үчүн айтып жатат коркунучтун эмес а олуттуу ой жүгүртүүнүн маалы келди айланабызда ушунча көп пайгамбарчылык жышаандарды көрүп туруп ишенимдүү жана акылман кызматчылар катары ыйсанын келишин байкачу күн келди бул кудайга толук баш ийүүгө анын чындыгын ээрчүүгө жашоосубузду бүт бойдон арноого чакырык акыркы убактагы кудайдын адамдардын карата каалоосу кандай бул ага ишенимдүү болгон жүрөк ага өз эркиң менен тил алуу бул жашооңузду ага арноо кичинекей сары чачтуу кыз бар болчу ал өтө сейрек кездешкен оору менен ооруган өлүп калбаш үчүн ага шашылыш кан куйюш керек эле узакка созулган изилдөөлөрдөн кийин анын тирүү калууга жалгыз гана үмүтү эгиз бир тууган агасынын донор болушу эле бир туугандардын канынын тобу окшош гана болгондугу үчүн эмес ал дагы карындашынын абалын башынан өткөргөндүгү себеп болгон бир тууганынын канында джодинин өмүрүн сактап кала турган антителолар бар болгон дарыгер брет андан карындашына кан берүүгө макулсуңбу деп сураганда ал биринчи бир аз солку болот ал бир топко кылдаттык менен салмактап чыгат качан дарыгер анын карындашынын өмүрүн сактап калууга жалгыз гана жол экенин түшүндүргөндө баланын кичинекей көздөрү жашка толуп кан берүүгө макул болот алар кан куя башташат агасы менен карындашы дарылануу учурунда койкада колдорун кармап катар жатышат джодинин бети өңүнө чыгып калганын көргөн дарыгердин жүрөгү ылдыйлай түшөт процедура бүткөндөн кийин баланын бети олуттуу болуп калат ал дарыгерди алайыган көк көздөрү менен карап акырын шыбырап дарыгер эч качан унутпай турган суроону берет доктор мен качан өлөм күчтүү кайраттуу бир тууганы донор болуп жатып карындашын сактап калыш үчүн каны аркылуу жанын берип жатам деп ойлоптур ал карындашын ушунчалык сүйгөндүктөн анын өмүрүн сактап калыш үчүн өзүнүн өмүрүн курмандыкка бергенге даяр болгон доктор таң калып албетте сен өлбөйсүң деп түшүндүрүп сооротууга шашылат эми экөө тең жакшы жашашат салыштырма катары сиздерге чоочун татыксыз адамдар үчүн өз өмүрүн берген адам тууралуу айтып берейин биздей татыксыз адамдар үчүн өз эрки менен эң эле коркунучтуу жана уят өлүм менен айкаш жыгачка жанын берген падыша ыйса машаяк бар экендиги акылга сыйбас чынында айкаш чыгачка өлүү деген эмнени түшүндүрөт айкаш чыгач бул эң сонун көрүнүш анын баардык адамдарга ал эмес душмандарыңа да болгон сүйүүсүнүн таңгыс далил ал баардыгын өзүнөн жогору коет кудай адамдардын расасынан ар бир мүчөсүн өзүнөн бийик коерун өз өмүрүнөн да жогору коерун ыйса далилдеди адамдар айкаш жыгачты караганда алар жүрөктөрүн кудайга алып келе турган сүйүүнү сезишээрин ыйса айткан мен аларды мажбурлабайм жана манипуляциялабайм алдабайм дагы мен аларды жөн гана сүйөм менин сүйүүмдүн курмандыгымдын аркасында алар менин мүнөзүмдү жолумду көрө алышат айкаш жыгачта бир учурда эки окуя болуп өттү шайтан жеңилди ал эми адамдардын жүрөгүн кудайдын падышачылыгы жеңди колустуктар эки беште элчи пабыл бизге мындай дейт Айқаш-чығач башчылар менен бийликтегилерден күчтү алды дал ушул жерден ыйса шайтанды ашкереледи ыйса бардык адамдарда периштелерге башка дүйнөгө шайтандын күч менен мажбурлоо жолу өлүмгө алып барат экенин көргөздү сүйүү менен чындык эң коркунучтуу жамандықтан күчтүү экенин ыйса далилдеди караңгылык падышасы менен болгон согушту ыйса ушундайча жеңет кудайдын мүнөзү менен бийлигин далилдеген дал ушул көрүнүш Бардығы, айкаш жыгачты алдын ала айта алышкан эмес баардыгынан мага жакканы дал ушул нерсе шайтан муну күч менен муштумду көрсөтөм деп ойлогон а бирок чынында ага сокку урулуп аныкы боюнча ойноп коюшту шайтан ыйсаны коркунучтуу жийиркеничтүү демандык ыкма менен өлтүрүп жеңишке жеттим деп ойлогон маалда чыныгы жеңиш келди эми текебердик менен башын көтөрө турган мезгилде ага өлүмгө кетпей турган сокку урулду бир учурда шайтан жеңдим деп ойлоп калган бирок ошол замат жеңилгенин моюндашы керек эле мынакей айкаш жыгачта эмне болду сүйүү менен эгоизм бетме бет турушту анан сүйүү жеңди ыйса тирилген достор мына ошондуктан боло турган окуяларды бизге эскертип жана анын экинчи келишине даярдаш үчүн өзүнүн үч периштесин жөнөттү жана бизди канчалык сүйөрүн дагы бир жолу көрсөткүсү келди бүгүн ушул презентацияны уккандан кийин тынчтыкты сезип кудайдын эскертүүлөрүн унутпоонун зарылчылыгын сездиңизби ыйса анын артынан ээрчийм деп чечим чыгарышыңызды каалайт жакан он төрт бир үчтө ыйса мындай дейт кайгырбагыла кудайга жана мага ишенгиле атамдын үйүндө орун көп эгерде андай болбосо мен силерге айтмакмын мен силерге орун даярдаганы бара жатам келгиле ушул жерден токтойлу ушунчалык жеке айтылган терең сөздөр ыйса сизге орун даярдап жатат андан ары мындай деп улантат барып силерге орун даярдап койгондон кейін, қайтып келем да мен болгон жерде силер да болууңар үчүн силерди жаныма алып кетем ыйса машаяк ааламдын падышасы сиздин дайым аны менен болушуңузду каалайт азыр кайсы жерде жерде болбоңуз көрүп жатасызбы же угуппу мындай суроого жооп бергиңиз келеби теңир асманда мен үчүн қа, жай камдаган сыяктуу эле менин жүрөгүмдү да даярдай көрчү эгер бул сиздин каалооңуз болсо анда төмөн жактагы шилтемени басыңызь бул сиздин бүгүнкү кечтеги чечимиңиздин көрсөткүчү болот келгиле чогу сыйыналы асманда катабыз үч периштенин кабарын жөнөткөнүң үчүн сага рахмат эмне болоору тууралуу эскертип уулуң ыйса машаяктын курмандыгы аркылуу толук чечим сунуштаганыңа рахмат теңир ар бир көрүүчүнүн жүрөгүн экинчи келишиңе даярдай көр азыртан ар бирибиз сенин кабарларыңа кулак тыңшасак экен сен ырайымдуу кудайсың ыйса машаяктын кудуреттүү жана кымбат ысымынын урматына суранабыз омиин достор биздин ыйык жазууну окуткан мугалимдер азыр баардык суроого жооп бериш үчүн даяр экенин унутпаңыздар ошондой эле ыйык жазууну изилдөө боюнча онлайн курстарга каттала аласыз болгону төмөндөгү шилтемени басыңыз көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат библиядагы пайгамбарчылыктардын сырларын ачып семинары тууралуу кененирээк билиш үчүн эртең кечинде бизге кошулуңуз кудайдын жолун тандаңыз бейпил түн достор